генерал Эльмирза Сатыбалдиев. Саламатсызбы? Саламатчылык. Генерал дегенде мында кандай сезим келет жан дүйнөңүзгө? Жашоо табигатым эч андай жол бербейт, мага жарашпайт. 2010-жылга чейинки жашооңуз менен 2010-жылдан кийинки жашооңуз эки башкабы? Анда мен бүгүн сенин алдыңда, кечирим, сиздин алдыңызда мынтип отура албайт элем. Апрель окуясы боюнча дагы жоопко тартылып, бара турган жерге чейин бардык. Ошо атаңызды тапкан учурдан кийин жашооңузда бир өзгөрүү болдубу? Агам деп дагы бир жүрөктү солуп кеттирдиң. 7 жаш төлө биртого, анан эненин мээримине тойбой турган кезде ал. Тарынган жоксуз папаңыз? Сүйүүнүн идеалдык же классикалык формасы бул баягы кыз менен жигиттин ортосунда сүйүү болсо керек. Не деген сезим бул? Кандай сүйүшүң керек? Каналымдын көрүүчүлөрү, эгерде каналыбыз жакса жана дагы жакшы долбоорлорду күтсөңүздөр, анда колдоо көрсөтсөңүз болот. Биздин эл сом капчыгыбыз 0505-1083. Саламатсыздарбы, урматтуу YouTube каналымдын көрүүчүлөрү. Бүгүн дагы маекчим абдан кызыктуу адам, окулбаган китеп сунду. Бүгүн улам бир жан дүйнөсүн барактайбыз деген ишенимдебиз. Мейманым болсо Кыргыз Республикасынын волейбол федерациясынын президенти генерал Эльмирза Сатыбалдиев. Саламатсызбы? Саламатчылык. Генерал дегенде мында кандай сезим келет жан дүйнөңүзгө? Генералдык сезим келеби? Генералды мен бир жашыраак кезимде алып алдым окшойт. Аябай толкунданганмын, ойлонгом. Татыктуумунбу же татыктуумун эмесминби деп. Себеп дегенде генерал деген наам бул эң жогорку аскер наамы. Аны бардыгын эле ыйгара берсе, бере бербесе керек. Мен ошол кызмат абалыман пайдаланып генерал деген наамды алганда өзүмө бир аз ыңгайсыз сезип, бүгүнкү күндө көнүп калдым. Генерал деген бул погон таанган биздин жокерлердин, укук коргоо органдардын жеткен чеги жумушунда. Ошондуктан мен ойлойм, баардыгы генералдар татыктуу болсо керек. Анын ичинде мен дагы өзүмө ошол алган маалда балким татыксыз же болбосо эртерээк болуп калды дегени менен азыркы күндө ошол наамга татыктуу өзүм алып жүрүүгө аракет кылам ар дайым. Бир сөз менен айтканда, бул генерал деген өздөрү погон таангандардын сөзү бар, бул бакыт. Бул бакыт. Бул чоң ошо бакыт, жеке эле бакыт эмес да, ал деген чоң жоопкерчилик, чоң жүк. Аны көтөрүп жүрүш мында баягы мен айткан сөзүмдү ошол да, бул жүктү көтөрүп жүрүш, тиги алтын погонду таап жүрүш ар биринин колунан келбесе керек. Мен айттым, ал жарашыктуу да болуш керек. Азыр абдан туура айттың, чоң жүк, чоң жүктүн аркасында чоң жоопкерчилик. Бунун жоопкерчилиги бар ал бакыттын аркасында. Ошол жоопкерчиликтүү боло алабызбы генералдар, боло албайбы? Бул башка кеп. Ушундай учурунда генерал болуп элдин баары Эльмирза Ракыевич деп тегеренип жүрүп, анан кийин башыңызга оор түшүп келгенде адамдар 180 градуска өзгөргөндөр болдубу? Менин айлана тегерегимде жеке менде андай өзгөрүүлөр болгон жок. Болгону балким бир эки адам ошондой өздөрүн сезгендир, бирок мен аны эч сезгеним жок. Мына бүгүнкү күнгө чейин ким менен дос болуп жүрсөм 20 жыл, 25 жыл мурун, ошолор менен бүгүнкү күндө достук мамилем бар, баягы жоролук мамилем бар, тааныштык, тууганчылык мамилем бар. Менде мен толук ишенимдүү айта алам, менде андай болгон жок. А мындай жан дүйнөңүздө кандай сыноо болдубу ушундай? Эгерде жан дүйнөмдө сыноо болсо, анда мен бүгүн сенин алдыңда, кечирим, сиздин алдыңызда мынтип отура албайт элем. Бул биринчиден.
Экинчиден сынуу дегенге бизге мага жашоо табигатым эч андай жол бербейт, мага жарашпайт. Мен бая интервьюсу жок сиз менен сүйлөшүп атканда айттым эле. 2010'dan başlap, buna 11 yıl oldu. Almalı'da 44 yaşlı olsam, o siz aytkan 20 lira 2-3, 20 lira 2-3 degen malum benim 44 yaşka çeyinine bolgan ekan. 44 yaştan kiyin, nadir 55'ke çıkıp oturam, o şonda öyle yaşo, o şonda öyle turmuş, o şonda öyle 20 lira 2-3 işte. Ушул 2010-чу жылга чейинки жашооңуз менен 2013-чү жылдан кийинки жашооңуз эки башкабы? Балким жашоо турмуш ушундай башкача сабак бергендир. Мындай сиздин жан дүйнөңүздө омурулуп башка өзгөрүү болуп Элмурза таптакыр башка өмүттө чыккандыр. 2010-го чейин, 2010-дон кийинки жашоо сөзсүз айырмасы бар. Мен ар дайым айтып жүрөм, мен жашоом балким мага негизги жашоолорду айтпай, ушул саясаттагы же болсо мамлекеттик иштеги же мына азыркы Элмурзанын жашоосу 2010 жылдан кийин экиге бөлүндү. Сөз экөөнү 2010-го чейинки жашоому 2010-дон кийинки жашоо менен мындай салыштырып тең жашоо деп айта албайм, бирок мага эң ыйык, эң таза жашоо мына 2010 жылдан кийин келдиби деген сезим бар. Себеп дегенде баягы эле жоопкерчилик. 2010 жылдан кийин мен 2010-чу жылга чейин мен иштеп гана өзүмдүн карьерамды жасап жүргөн болсом, 2010-дон кийин мен ошол иштеп жүргөн, ошол карьера жасаган убакыттагы же жалпы өзүмдүн инсандык жоопкерчилигим алалдым. Жоопкерчилик эмне экенин мен ушул 2010-дон кийин сездим. Өзүңүздөр билесиздер, мен апрель окуясы боюнча дагы жоопко тартылып бара турган жерге чейин бардык, соттолдук, алдагы бир чоң жоопкерчилик. Мен өзүмө жоопкерчилик ала алдым мамлекеттин стабилдүүлүгү үчүн, же болбосо коомчулуктун стабилдүүлүгү үчүн жоопкерчиликти ала алдым деп айтылам. Ошондуктан мага 2010-дон кийинки жашоом бул өзгөчө бир жакшы сабак алуу, чоң тажрыйба алуу жашоо. Ошондуктан эки жашоону эч качан мен теңдей же бирдей деп айта албайм. Сөз экиге бөлүндү. Мен турмушум дагы экиге бөлүндү. Өзүм дагы балким жашоо шартта экиге бөлүндүм. Бирок кайсы жашоо сизге жакшыраак десеңиз, мен ушу 2010-чу жылдан кийинки жашоону алат элем. Эмне дегенде жоопкерчилик алуу менен ар күндү жашаш бул өзүнчө бир чоң рахат, чоң сыноо экен. Эркин куш болгон бул эң адамдын эң чоң бактысы, эң чоң байлыгы, баалуулугу бул эркиндик экен да. Туура. Капастагы эрктин чектелүүсү жан дүйнөнүн эркиндигин кошо чектейт бекен же жан дүйнө ошол учурда сиздики эркиндикке чыктыбы? Сиз мына өзүңүз балким билип туруп же билбей туруп мына адамдар менен көп сүйлөшүп жүрүп атпайсызбы? Ошол мына эркиндиктин анықтамасын туура берип койдуңуз да. Бул адамда эң чоң байлык жашоодо. Жашоодон кийинки эле эң чоң байлык бул эркиндик. Мен мисалы үчүн мага берген сурооңузду мен түшүндүм. Баягы эркиндигиңизден ажырап турган маал эркиндик деген кандай, жан дүйнөңүз эркинби деген суроого мен мындай жооп берем. Адамды физикалык түрдө эркиндигинен ажыратып коюлат. Андан ары адамдын өзүнөн кааласа ал өзүнүн сиз айтмакчы жан дүйнөсүн дагы капаска коюп коет. Же болбосо жан дүйнөң сени эркиндикке чыгар. Мен 3 жыл физикалык түрдө эркиндигимен ажырап жүргөн болгонумда дагы мен эч качан мына ички дүйнөм капаста болгон эмес. Мен ички дүйнөм ар дайым эркин. Мен ички дүйнөм эч ким капаска сала албайт. Себеп дегенде ички дүйнөңү башкаруу ал физикалык сенин кай жерде жүргөнүңө байланбаш керек. Адам ал жерде капаста отуруп да эркин жүрүүгө, эркин ой пикир, эркин жашоо баягы ички дүйнөңдө жашай аласың.
Ошондуктан мен ар дайым айтам, эгер ошол күндөрдөгү мен өзүм окуямды баштан өткөрүп окуяларымды элестетип, башкаларга кеңеш бергенде айтам, бирден тагдырды кабыл алыш керек. Ошол сенин капаска күлүң, ошол сенин тагдырың. Эгер кабыл алсаң, ички дүйнөң эркин жашайт. Кабыл албасаң, ошол сиз айткан ички дүйнөң да капаста калат. Эркиндиктин анықтамасын өзіңіз беріп қойдыңыз. Қабылдаш оңойға тұрды ғой, жоқ қиналдыңыз ба? Қабылдаш? Эмне қиналды? Мені жаштайман, 7 жаштайман мамлекет бағып чоңойткон. Мен әр бір таталшылықты, әр бір келген нерсені қабыл алғанға маңа оңой. Мен эмне дегенде білем, егер де маңа келе тұрған болса, мұндай жүк. Мен аны кабыл алышын билем. Бизди ошондой үйрөткөн. Аны эгерде мындай оор жүк келип, же болбосо ушундай татаал нерсе келсе, кабыл албай кое берсең, ал сен өзүң жашооңо гана тоскоол берет, таасир берет. Кылган иштериң жумушуна, жумуштарың акырына чейин чыкпай. Ошон үчүн мага мындай бир сөз менен айтканда, кабыл алууга оңой болду деп айта албайм, бирок мен кабыл алышты билем. Кабыл алып, ошо менен чогуу жашашты билем. Септеген алдан сен эч жака качып кутула албайсың. Ал сеники келди алдыңа, маңдайыңа. Кабыл албай, жашай берет аны эркин. Ички дүйнөңө. А бул адам тагдырын эле эмес, а өзүн кабылдашта дагы аябай кыйынчылык туулат экен да. Адам катары кабылдашта, жан дүйнөсүн кабылдашта, жаңылыштыгы менен бетме бет келишти. Туура. Бул жагынан дагы мен баягы мен бир аз балким айырмалангансып бирөөлөрдөн сага маяк сизге маяк бергендей болбойн, бирок бул жагынан дагы мага ар бирген учурду адамчылыкты деп атасың. Мага кабылдаш да жеңил, мен эч качан качпайм мен эч нерседен. Ошон үчүн айтам да, качпа, тур, жаныңда качпа деген баягы мындай чуркап качып кетип албай, өзүңдүн аң сезимиң менен, ички дүйнөң менен кабыл алышың керек аны. Кабыл алып туруп, жашооң уланта бер. Ошонун ичинен дагы жакшылыкты таап чыгыш керек. Кандай кабылдаш болбосун. А бала чаңыз кандай өттү эле агам? Агам деп дагы бир жүрөктү солк кеттирдиң. Ошо агам деген сөз бул аябай жакшы сөз да. Мейли, мен суроого жооп бере берейин. Менин жаштыгым өтө кызык өттү десем болот. Себеп дегенде биз үй бүлөдө 6-9 эле. Элеги эмес, эми 6-9. Эми тиги тагдырга байланыштуу атабыз менен апабыз бир аз келише албай калып, биз 6-9 апабыз менен кеткенбиз. Апабыздын колунда чоңойдук. Бирок 6-9 негедир апам мени ушу кыргызыраак болсун, ушу топ менен жашоо, эл менен жашоону билсин, ушу мамлекетин сүйсүн деп бизде Жалал-Абадта, Жалал-Абад шаарынын жанында Сузак району, ал жерде интернат болгон. Интернатта? Ошол жака 7 жаштайман кыргызча окуган интернат. 7 жаштайман берип койгон, ал жерде жатагында ошол жерде, тамагында ошол жерде. Ошондуктан мен биринчи класстан баштап эле 35 кыз балдар, 35 классташтарым менен чогуу жашадык. Бөлүнбөй, жатаканаң бир, тамак жеп отурганың бир. Ошондуктан мен айтам, меники өтө кызык өттү. Себеп дегенде 35 бала сен менен классташ болсо, сенден улуу ар бир класста дагы 35. Демек бир 300 адам менен жашап чоңойгон адамдын жаштыгы кызык өтөт да. 300 адамдан 300 мамиле көрөсүң. 300 адамдан 300 сыйр аласың. 300 тажрыйба аласың.
Эми баа коргоонун ичинде чыкпай жүргөнүбүз болбосо, эми интернатта баа коргоонун ичинде жүрөсүң, айларың, жейлериң жолго чыгып кетпесин, же бир жака кетип калбасын деп карашса керек. Аны эле болбосо, бирок алар өздөрү уюштуруучу мектеп, интернат, экскурсияларды, сыртка чыгууларды. Ошондуктан менин жашоом бир туугандан мен чогуу күндө жашабай калсам дагы, мен башка мага тапкан, мамлекет тапкан бир туугандар менен аябай кызык жашадым деп айта алам. Жаштыгым өттү деп айта алам. А мындай 7 жаш өтө эле бир туугаан, анан эненин мээримине тойбой турган кезде ал таарынган жоксуңбу калсыңар? Эмнеге таарынган жокмун? Жаштайында мына туура айттың, 7 жаш деген аябай кичи. Бир аз түшүнбөстүк менен таарынуу болушу мүмкүн. Эмнеге мен апамдын жанында жашай албайм, эненин жанында жашай албайм деп. Бирок жыл өтүп, мына 13 классты бүтүп, аскер кызматына барып келип, окуп, чоң билим алып, турмушка мына эми өзүнчө кадам баштаганын анан түшүнөт экенсиң. Мен азыр энеме аябай ыраазымын. Себеп дегенде, эгер ошондой мага жолду тартып бербегенде, балким мен мына бүгүнкү күндөгү сиз менен сүйлөшүп турган жеримде болмок эмесмин. Эненин жашын жанында өсүү, ал бир аз мындай эркечиликти сиңирип коет да адамга. Ошондуктан туура мен бир аз кичинекейимде интернаттан качып кетейин деген учурлар болгон, качып келген учурлар болгон. Энеңди бир кучактап, бир жанында жатып алсаң, эми 7-8 жашка чейин жатасың энеңдин жанында. Ну, андай болбоду, демек мага ушундай жашоону тартып койгон экен да тагдыр. Азыр нааразы эмесмин. Азыр мен аябай өзүмдүн энемди, апамды рахматтуу 90 жылы кетти бул дүйнөдөн. Мен айтам, энем аябай ушу көсөм, өрөгөч эң негизги ушу Элмурда деген баласы ушу элине, жерине бир өзүнүн билимин же болбосо өзүнүн кийин алгандай тажрыйбаларын тартууласын деген максатта кылса керек. Ошон үчүн менин энем мен үчүн баатыр, эң сүйүктүү. Ал капоолу деген, ал кичинекей балдар эми баары эле капоолот да. Машинеге салбай койсо капоолот, момпосуга алып берип койсо капоолот. Ошонун капоолгондордун бири. Атаңыз менен мамилеңиз кандай болду? Атам деле аябай жакшы киши болгон экен. 2000 жылы биздин айылдан мага коңгуроо келди телефонго. Атаң айылга келиптир. Анан мен ойлонгонум жок, бардым айылга, атамды көрдүм. Башка жакта беле? Ооба, башка жакта окшойт. Ушу 70 чыйып калган экен. Көрдүм, көрүп атам менен болгону ушу акыркы анын 2 жылдык жашоосунда катышып калдым. Бардым, эми өзгөчө кыйын киши экен. Мындай чочуркоо болдубу же менин каным деп каныңыз тарттыбы? Чочурка болбосо керек, эми атам деп мен сүрөттөрүнөн деле көрүп, тигирлерден деле угуп, анан туугандарыбыз менен деле мамиле кылып жүрдүк да. Жаштыгымда 1-2 жолу көргөмүн атамды. Чочурка болгон жок. Ошол эле кезде жүрөктө тартып кетти деп айта албайм. Себептеген азыраан айтсам, эми калп сүйлөгөн болуптурам. Бирок мен билем, мен атам, мен андан эч качандай моюн тартпашым керек. Мен ошол сезим менен барганмын, мен кабыл алдым. Бирок чындыгында баягы чогуу өспөй, чогуу жүрбөй калгандайын мындай бир аз мамиле башкачараак сезилет экен да. Жүрөк тартып үрбөйт экен дегендей. Көп жашабады, 2 жыл жашады, 2 жылдан кийин кайтып кетти ооруп. Ошондон улам мен ушу айылда калдым өзүм. Айылымды сүйө баштадым, айылым ушул экен деп сезе баштадым.
Тайжаңыздарда жүргөнсүздөрбү? Жок, Тайжакта да жүргөн эмесмин. Ошо апам ошо бир нерсе болушу Жалал-абадтан жумуш тапкан окшойт. Жалал-абадтан үй тапканбы? Ошо Жалал-абадка келип калганбыз да. Аны өзүм Жалал-абаддык деп жүрүп ошо атам каза болгондон кийин айтып атпаймынбы ошо айында. Ошо өзгөнгө келдиңиз анан, э? Өзгөнгө келдим. Атама да, мен баары анын каанымын мен. Мен атам. Сыймыктанам мени баары жарык дүйнөгө жаратканга. Эми атайне чогуу. Ушунча жыл караган жоксуң деп мындай тарынган жоксузбу? Айттыңызбы тарынычыңызды, сезимиңизди? Зачем? Мне эмне кереги бар анын? Апам бизди жакшы карады. Апам ар дайым атабызды мактачу. Атам бир, апам бир дагы жол атабыз жөнүндө бизге жаман сүйлөгөн эмес. Данышман айыл экен, э? Айтчу, атаңар жакшы киши. Кийин чоңойгондо өзүңөр түшүнөсүңөр. Турмуш ушундай болуп калды. Балким менден кетти, балким андан кетти. Бизге ошо атабызды жаман көрбөгөн, жаман көрбөй калганга апабызды сагынбай чоң да. Отуруп алып да бирөөнү жаман дей берсең, тааныган адамдар жаман көрүп калышы мүмкүн. Туура. Ошондуктан мен жакшы кабыл алдым. Мен айтам го, баары менин атам. Мен азыр ошо атамдын атынан жүрөм. Атамдын айылы, чоң атамдын айылы, биздин жети атамдын айылында жүрөм. Атам аркылуу жүрөм баарыбир. Ал ата болуп отуруп айыл менде кайда, туугандар кайда? Ошо атаңызды тапкан учурдан кийин жашооңузда бир өзгөрүү болдубу мисалы үчүн? Жок. Баары бир ата деген канат да. Тамырыңарды табуу деген нерсе. Жок, андай өзгөрүү болгон жок. Эмне дегенде менин атам каза болгондо жумуштан жоосурбай кеткен экен. Анан биздин областтын жетекчиси, мен анда райондун жетекчиси элем. Областтын жетекчиси таң калып сурапты, эмне атасы бар беле депчи. Атасы жоктой эле эненин мээрими менен чоңоюп кеттик да. Ошондуктан атаны көргөндө 2000 жыл болсо мен 34 жаштагы кишимин да. 34 жашта эми анчалык деле сезимдер келе бербесе керек. Бай 20'ға чейін тап олсаң, бәлкім башқаш болып. Мен таптым деп, бәлкім жаңылып алдым. Атам мен таптым деп бір жерден тап келгенім жоқ. Атам айылына келіпті өзім. Ошо айылдан туғандарыңыз хабар беріп, атаңар келді дегенде ұшып барғанмын мен, ұшып барып. Көрісіп. Бұл жақсы негізінен. Көріп қойған, біліп қойған да. А мындай сүйүүнүн башаты ата энеден башталат деп айтылат да. Ата энеден ошо сүйүү эмне экенин үйрөнөсүң деп айтылат. А жашооңузда сүйгөндү үйрөндүңүзбү агай? Сүйүү деп биз мындай бир аз туура эмес түшүнүгүбүз бар да, эми сүйүү деген бул мекенге сүйүү, ата энеге сүйүү, бул башка сүйүү. Бирок сүйүүнүн идеалдык же классикалык формасы бул баягы кыз менен жигиттин ортосунда сүйүү болсо керек. Ошондуктан сурооңузду бир аз мындай тактап сүйүүнү сездиңизби деп, кайсы сүйүүнү? Сүйүү бизде сүйүү десе эркек аялдын сүйүүсү. Ошону ойлойбуз да биз. Эркек аялдын сүйүүсү эмес, өзүңүздү сүйүү болот. Жашоону сүйүү болот, дүйнөнү сүйүү, балдарды сүйүү болот. Сүйүүнүн ыйыктыгын. Бул өзүңүз дагы мына туура жооп бердиңиз. Бул сүйүү туура башатын ата эненин сүйүүсү же болбосо ата эне менен болгон мамиледен чыгат. Андан ары чөйрөнү, мекенди, өзүңү сүйүүнү дагы ошо ата эне башаты салат да. Мага эң негизгиси ата энемдин сүйүүнү жүрөгүмө салганы ушул мамлекетти сүйүү болсо керек, ошо мени интернатка тапшырып мамлекеттин карамагын өткөрүп. Себеп дегенде мен бүгүнкү күндө өзүмө мамлекетке карыз катары сезем, демек бул менин сүйүүм. Мени 7 жаштайынан баштап
деген тамагым, кийген кийимим менен чейин мени мамлекет алып берген. 5 сыйра, 10 сыйра байлардын балдарынан артык жашоочу. Интернатта десе эле көп ойлоп жүрөт. Интернат десе бул сөлбүрөгөн кийимдерди кийген, жолосо сабатсыз, жолосо акылсыз балдар чыгат деп. Биздин интернатта ушундай тарбия, ушундай билим берчү. Ошондуктан мен ушул мамлекетке сүйүүмү, жерге болгон, элге болгон сүйүүмүн башатын чындыгында мен апам атанем сиздин сөзүңүз боюнча башатын салган. Эми өзүңдү сүйүү деген, өзүңдү сүйүү деген сөздү айта аласыңбы, же айта албайсың билбейм. Өзүңдү сыйламайын, өзүңдү сүйбөйүн, бирөөнү сүйүш, же бирөөнү сыйлаш ал мүмкүн эмес. Биринчи сен өзүңөн көрүшүң керек аны. Не деген сезим бул, кандай сүйүшүң керек, кандай сыйлашың керек. Мен көбүнчө сүйүү деген сөздү ушу сый деген сөзгө мындай өткөрүп коюм келе берет да. Ошон үчүн сыйлашайлы деп айтайын. Жаш кезиңизде мындай шок болдуңузбу, тентектигиңиз бар беле? Мен өзүм жаш кезим ар бир күндөрүн билем. Мен көбүнчө ушу тентек шокторго жакыныраак болсом керек. Себеп дегенде тентек шок боло албай да кое албайсың да. Менде мүнөз менен, менде жүрүм турум менен мен ошол тарапка көбүрөөк өзүмө ошол жака бурам көбүрөөк. Болгом тентек шок. Аны чын айтыш керек. Кесибиңизди кантип тандап калдыңыз? Кесибимди тандаган себеби 5-чи классыман баштап мен Раматылык апам менин балам прокурор болот деп жүрчү. Ошол апам салай берген. Эмнеге антип айтчу? Аны мен билбейм. Балким бир жерден ызаланып калган жери бардыр, мыйзамсыздыктан. Себеп дегенде 6 баланы алып кетип, 6 баланы багыш деген тиги пособиясы бар, документ даярда, тигинин метрикасы өзүнчө, бунуку өзүнчө, ата барда мындай башка шаратта көп балким кагаздар талап кылынбаган жашоо керек. Апа менен баягы коммуналдык үйдү алуу ушу мыйзамсыздыктар менен ичине жолугуп калган окшойт деп ойлойм. Эми себебин билбейм, бирок 5-чи классымдан баштап ушу Раматылык апам айтчу, эл мырза прокурор болот. Прокурор болот. Себебин биле албайм. Андан мага сиңип калганбы? Ушу акыл жетип, мына 8-чи класстан баштап тиги союз маалында 8-чи класстагы бала деген бул турмушка даяр бала эле да. Ошондон баштап мен дагы өзүм айта баштадым прокурор болом деп. Ошентип ушул кесипти тандап алдым. Сүйдүңүзбү кесибиңизди? Сүйгөнчө генералга чыктыңыз да? Ооба, мен айттым го, сүйдүм менен сыйладым деген сөздү мен ар дайым мындай алмаштыргым келет да. Ооба, кесибиңди сүйбөсөң анда жүргөнүң жалган болот, иштегениң жалган. Мен өзүмдүн кесибимде туу чокусуна жеттим. Андан бийик жок. Мен эч качан президент болом, же болбосо ушу жалпы мамлекетти башкарам деп мен кыялданган эмесмин. Менин кыялым ушу баш прокурор болуп өзүмдүн кесибимдин туу чокусуна жетүүлө мен кыялыма жеттим өтө жаш. Ошондуктан бул кесипти сүйбөсөң ал жака дагы жете албайсың го. Жаңы кыялдарыңыз пайда болдубу азыр? Бүгүнкү күндөбү? Эми кыялдар кандай? Кыялдар мамлекеттик жүрүм турумда го. Жекеби? Жашооңузда да. Мисалы үчүн жаш өткөн сайын кыялдар эмнегедир токтоп калган сыйпты? Жок, кыялдар токтосо анда жашоо токтойт. Адам кыял менен жашаш керек. Кыял менен жашап умтулуш керек. Ошо кыялыңа жетүү бул өзүнчө бир чоң бир жол өтүү, өзүнчө бир чоң сыноодон өтмөй. Ошондуктан сөзсүз кыялдар бар, кыялданасың, жашоо турмушуңда жеке кыялданулар болот. Бир жакшылыкка жетейин дейт, эми аны сыр кылып ар бир кыялыңы айта бербейсиң. Мамлекеттик жумушта дагы, мамлекеттик жүрүмдө дагы кыялдарың бар, жете турган максаттарың бар. Эмнеге жок? Сөзсүз бар. Кыял менен жашаш керек. Кыялданып жашаш керек.
Kızınız Эльдана Фурайс интернет айтыгында абдан белгилүү. Кызыңыз ата кыз мамилеси кандай? Ынакпы? Мен балдарым менен чын айтканда башка үй бүлөлөрдөй балдарыма ата сезимди, жолтомуна ынактыгымды көп көрсөтө албадым. Мамлекетте иштеген адамдар да үй бүлөсү бираз ата мери менен мындай алыстап калат да. Деп дегенде жумушту баштаганда эле шыр эле деп баштаганда тергөөчү болуп баштайсың. Тергөөчүнүн жумушу ал малда түнкү жок. Баягы кылмыш болгон жайга чыгасың. Кылмыш болсо түнү журканыңан көтөрүп алып чыгып кетип калышат. Ошондуктан мен Элдана кызымын жашоосунда өтө унакмын деп айта албайм. Бирок ал кызым мени жакшы билет, мен аны жакшы билем. Биз өтө бирибизде чоң ишенич менен жашайбыз. Ал кылган ишти мен сындабайм. Мен кылган ишти ал сындабайт. Себеп дегенде бизде ишенич жок. Мен эгер балдарыма ишенбесем анда ким билет азыр балдарым кимиси кандай болуп калдыңыз. Мен кийлигишпейм. Биздин үй бүлө өтө мындай демократичный. Ар ким ата эненин гана указкасын аткара бербей, ар ким өзүнүн дагы билгенин кылат. Сөз. Мен ата катары сырттан туруп контролдоп гана коюшум мүмкүн. Анча мынча болгон Элдана кызыма айтып, Элдана бираз жерин туура эмес кетип калдым окшойт. Арадан айтканда мындай этият кылып мындай үстүртөн бир кыйытып айтып бул кызым мен сыймыктанам. Эркиндик берет турбайсызбы? Өтө, өтө. Балдарыма, кыздарыма баардыгына эркиндик менен, эркиндиги жок. Эми азыр заман эркин заман болуп атпайбы? Эркин заманда аларды кысып койсоң дагы туура эмес. Эгерде биз жашаган заманда баягы рамкалар болчу. Могу рамкада жүр, бул рамкада жүрбө депчи. Ошондуктан азыркы жашоодо бирөөнү рамкага салган мен ойлойм туура эмес. Адам эркин жашаш керек, эркин жүрүш керек. Ошондо гана адам өзү ачылат, өзүн табат турмушта. Кысып, ата энең моуну каалайт экен, анан моундай жүр дей турган болсоң балким ал анык эместир. Азыр байлап берүү, таңга берүү деген азыр туура эмес. Стандарттар башкача болуп калды, жашоо башкача болуп калды. Ошондуктан мен балдарым бардын эркиндик. Эркиндик берип, ушу эркиндикте жүрсө экен. Бирок кегизип отуруп алып каалайсың, шумага келип кеңешип коюшса экен. Бул только калоо, аны байлабайсың аларга. Ар бир отурганда ойлойсуң, шумага келип кеңешип коюшса экен. Бул айтама, бул калоо, бул таңуу эмес. Аны айтпайм дагы келип кеңешип койгула деп. Бул гана менин ички калоом. Жакшы, азыр бул журналдарды барактап отуруп бир маегиңизде достун душман болгону жаман экен деген сыяктуу сөздөрүңүздү окуп калдым. Туура, туура. Көп досторуңуз душман болдубу? Жок, жок, андай болгон жок. Мен муну бул кайсы маегимден окудуңуз? Мен муну мындай негизинен айтканымда эң чоң душман бул дос душман болот да. Себеп дегенде баштан өтмөйүн аны айтыш оңой эмес да. Мен жанымдагылар бир эки учур болгондур. Балким эгерде мен муну айтсам, муну туура айтасың. Бирок муну мен негизинен айтканымда мен билем да, мен өмүр бою өзүм мындай кесибимде адамдарды тергеп, кылмыштарды тергеп жүрүп, канчадан мен жолукту, канчадан мен көрүштү. Менин кесиптик жумушум өзү ушул нерселерди айта турган жумушта. Турмушта көрдүм да досун сатып кетип. Эми азыр деле тергөөлөр ошондой болуп атпайбы? Ошондуктан мен муну өзүмө байлап айтпай, мен мына жалпысынан айтканым интервьюмде да бул.
Амдай тергөөчү учурда эми оңой нерсе эмес да бул кесип. Ар кандай адамдар менен жолугасың, психологиясы ар кандай адамдар болот, кылмышкерлер. Амдай сиз кооптонгон жоксузбу жашооңуздан? Өчөшүп калат, кийин өлтүрүп кетет деген нерсе. Сөз кооптону болот. Сөз кооптону болот. Мындай да бул кесипте адамдын окуу менен боштондугуна байланыштуу кесип ар дайым коркунучтуу болот. Сен бир адамды мыйзамсыз боштондугунан ажыратууга жол түзбөшүң мүмкүн. Ошондуктан сөзсүз мына кооптонуу болушу мүмкүн. Бирок мен өзүмдүн жашоомдо анчалык эле мына кооптонуп отурган кылмыш иштерин тергеген эмесмин. Эгер де ошончолук оор кылмыш тергеп кетип атсам, мен билет элем ошол айыпкердин же болбосо шектүү адамдын тилин табууну, ага кандайдыр бир деңгээлде жардам болуп коюуну. Сөзсүз эле аны кылмышкер бул шектүү адам деп туруп анын чүнчүдү баса калып укуктарын чектөө эмес, ошол шектүү адамга, ошол айыпкерге дагы өзүмдүн укугум айтып, өзүмдүн укугун колдонууга, өлгө колдонууга жол түзбөсөм, мен ойлойм, кооптонуу бир аз азыраак болот депчи. Эсептегенде ал өзү билет. Өзү билет ал жерге түшкөнүн, эмне кылып койгонун. Бирок ошол учурда укугун дагы билет. Ушул укугун колдондуруп, билмеде билдирип колдондуруп койсом, сен ага дагы жакшылык кылган буласың. Мен эч качан бир дагы шектүү адаммы же болбосо бир дагы айыпкер адаммын укугун чектеген эмесмин. Чектей албайм, мени андай тарбиялаган эмес. Табигатым мага жол берген эмес. Ошон үчүн ар дайым мына мага окшогон укук коргоо органдарынын иштегендерге ушул сүрөөнү сөзсүз беришет. Кооптонуу болдубу, болбодубу. Кооптонуу сөзсүз болуш керек. Бирок менде кооптонуу анчейин мындай болгон эмес. Дегенде ошого өзүң кооптонуудан дагы өзүңө өзүң сактасаң болот. Кайсы бир маегиңизде мурун мисалы үчүн 2010 чейин камалганга чейин 1000 досум болсо, андан кийин 2010 кийин дагы 600 киши кошулду деп айттырсыз да. Анан ойлонуп атам да, ушу тергөөчү болсоңуз, мурун кылмышкерлер менен иштеп атсаңар, анан кылмышкерлердин уюгуна түшүп калдыңар. Мындай сизге азуу тишин салып өчөшүп мындай бирдеме кылып кетебиз деп душман болгондор болгон жокпу? Алзон тилекке каршы мен бирөөлөрдүн тилегине каршыдыр балким. Жок, мындай тилекке каршы деген сөздү алып коеюн. Мен туура ошондой интервью бергем. Мен 27-нчи колонияда жүрдүк да биз. Ал жерде 700 адам жадарат үчү. Чындыгын айтканда эч кандай кооптонуу да болгон жок. Ошондуктан мен чыгып алып айттым, эгерде мурда 1000 досум болсо, азыр 1700 досум болуп калды деп. Мен чын жүрөктөн айтып койдум. Себеп дегенде кечирип койгула, мен дагы бир ирет айтып коеюн, муну мен ал жака өз ыктыяры менен барганым жок. Мени кезектегидей эле бир жумушка жөнөткөндө эле мамлекет ошол жака жөнөттү. Ошол жака менин эркиндигим чектеди. Ошол жерде жазып өтөдүн деди. Мен муну ал досторду өзүм атайын барып тапкан достор эмес. Менин жашоомун ушу ирээтиме кетип аткандагы дагы бир жер болуп калды да. Эми алар менен чогуу жашасаң, чогуу тамак жесең, жүргөнүң турганың чогуу, анан кантип алардан сырт же жолдон алардан сыртта калып жашай албайсың да. Ошондуктан мен муну дагы бир кайталап коем. Эгер 1000 досум болсо, азыр 1700 бар, мазайгандыр, ким билет. Ар ким чыккандан кийин достукту башкача мааниде кылат да. Сонун жашооңузда көп нерсеге өкүнөсүзбү? Ушул суроо аябай татаал да. Мен көбүнчө өкүнбөйм. Ал
жасалды, бүттү. Ага өкүнгөн менен аны сен оңдой албайсың. Эгер өкүнө турган иш сөз бир туура эмес иш болуш керек да. Же бир туура эмес кадам. Же ушу жакшы кадамдан эки жакшыдан өкүнө турган жакшылыгы тандап алган болосуң. Ал сенин тандооң, сенин жашооң. Мен ошончо өкүндүм же өкүнө алам деп айта албайм мен эч качан. Яланда эсимде да жок. Кайрылып отуруп өкүндүм эле. Мен өкүнбөй туруп оңдоого туура жол таап кеткенге ар дайым аракет кылам да. Өкүнө баштадым. Ошо менен ошол өкүнүчтү кылган нерсе дагы улам урмап кете берет. Өкүнбөй кылган ишиме болду бул мен кылып койдум деп оңдоого же болбосо ошо өкүнүчтөн чыгып аракет кылыш керек. Өкүнө албайм. Азыр мисалы үчүн саясатты карап атасыз, ошо саясат айдыңына берген бааңыз кандай болот? Эми ар ким өзүнүн деңгээлине жараша анын эң негизги саясатта да өзүнүн кызыкчылыгына жараша баа беришет да. Менин эч кандай кызыкчылыгым жок. Мен азыр жаман баа эч качан мен бере албайм. Себеп дегенде жаман бааны бере тургандар аябай көп. Мен ар бир нерсеге жакшы гана баа берем. Ар бир нерсени жакшы гана жанын көрөм. Ошондуктан азыркы болуп аткан окуялар бизди жакшылыкка алып келет деген үмүт менен жашайм. Күздө буюрса шайлоо болгону турат. Кайра саясатка аттануу оюңузга барбы? Сөзсүз. Сөзсүз мен өзүңүз билгендей 2020 жылдагы шайлоого катышкам, бирок тилекке каршы мына шайлоо бузулду, баягы мыйзамсыздыктар көбөйүп кетип. Ушундай болуп калды бул жагдай. Анан азыркы шайлоону ушул күздө болот деп атышат. Мен сөзсүз аттанам, сөзсүз барам шайлоого. Депутат болуу баягы эмне кыял менен жашайсыз дегенге мына азыр суроосу баягы эгерде мамлекет жактан же жумуш жактан же болбосо акыркы өзүңүн саясий карьераңдагы кыял болсо ушул кыялданууга жазып койсо болот. Жогорку кеңешке баруу, өзүмдүн акылымы, өзүмдүн тажрыйбамы айтуу. Ал жерде колуңа микрофон тиет. Микрофон менен кенен айтасың. Сөз барам. Элдин баары мындай жаштар өзүнчө иллюстрация деген нерсеге көбүрөөк басым жасап атат, бирок кайсы бир маегиңизде жаштар тажрыйбасы жок болсо жаштыгын кылып коет чоң иштерде дегениңиз бар экен. Ооба, мен азыр да айтам, жаштарды сөзсүз жумушка тартыш керек, жаштарга сөзсүз чоң ишеничти коюш керек. Ошол эле учурда жаштарды эркелетип алып, жаштар татыктуу эмес жерге алып барбаш керек, жаштар өздөрү умтулбаш керек. Азыр төрөлгөн баладан башка эле калган баардыгы эле 20 жашка чыгып алып депутат болом дейт, 18ге чыкпай атып министр болом дейт. Мен айтам, эң негизгиси билим, кесипчилик тен башка жашоо тажрыйба да керек да. Ошондуктан мага жаштар капа болбойт дейм. Мен туура түшүндүрүп бере алам. Жаштар аткаруу бийлигинен тепкичтен тепкич башташ керек. Тепкичтен тепкич баштап анан жетиш керек. Анан азыр эле мен ушу даярмын деп барып жаш сүйлөшүп алдашат. Эмне дегенде тажрыйба жок. Билими күчтүү болушу мүмкүн. Азыр жаштар ушундай билимдүү, билим алуу жаштарга оңой эсеп дегенде бүт ачык. Бүт бар, интернетти ача койсоң, үйрөнөм десең, окуйм десең, азыр мындай жол толук жок. Финансылык жактан дагы эч кандай мындай каражат
talap kılınan okullarda oku alıp, yaşlar öte bilimdi. Bir oturmuştuk, şöyle uçurda. Turmuştuk tacribatı yok. Turmuştuk tacribatı yok olanı soğuş kaydalanda yol kalan. O zaman yaşlar söz işleş gerek, yaşlar gülüş gerek. Coğorku birlik olsa da ben ardayım aytam 10%, 15% yaşlar gülüş gerek. Bro ağayların yeceylerini erçip, alardan yürönüp, cahsı cahın. Turmuştuk tacribatına alış gerek. Ben ayrıca özüm işleyen sistemin gönlü aytam da bana yaşlar işleş gerek bir şey. Bana lüstratlar, lüstratlar açıyor duran çaldar işleş gerek bir de kendi. Mesela şimdi sot tarmağı, sot tarmağında yaşlar işleş gerek. Buralar yürüyünüş gerek de burada. Yani bağırdığında yaşlar alıp koyup, tacribatı yok, yaş, sudya, kantip adam da sottayla, sonra erkine acıratıp, hani gün öyle bulup tavalat. Sottarın mamda oku var. Özünün mizam birinci gerek, anan özünün içki, ubiş diyen yedek var. İşenimi. İşenimi boluş gerek o çoğul. Vökümdü çağırmadan, neden al mamlekettin atından çıkarattı. O çoğumdan al yerde, o çoğu salıştır vaykçum da ben, yaşlar bulacak ha, bol boy. Birinci al tacribe alış gerek. Yok, daha bir yere taytıp koyun, aldırkı yaşlar bilimdü ötü. Yok, bakar mıyız? Bir canan bir tanga aldım şu bilimdiler unutulmayı şu bilimsizler unutuladır o zamanla gelip kalıp da ne bizim kovma şunda olup kaldı bilimdi bilim almatıp bile benim ordum mes aldı yaşlar yaşlar deyip durup biz bilimsiz ömrü okuvayım ertemenen turbayım salağa barvayım degenlerge yol açtık da alar alır yaşlar degen Kur'an menen bir yaşpız. Bir iş değiliz. Cazçı bir nesenizden caz almayın. Adı bütün mamleketi kurmanında hocam da olup etti de. Ama akırkı 30 yıl değil. 30 yılın bağrından, 30 yılın baş altında bilimdülü kaçtı bizden. Başında dur ama. Başında kaçıp kaçıp kaçıp. 2010'dan giyin. Bilimsizlerdin, savatsızlardın. Bu diplomun sandık bir yerden almalı, sandıka katıp koyduğun zamanı başlayıp kaldı. O şoğuğa aitken sözüm, yaşlar göğe bıntılı örgüyle, atkarı birliğinde cürgülü, tepkişten tepkiş götürülgülü. Anlayın alır ile gelip, bir çıkındı, operatör oturat, bu bilet. Özün, cumuşun, durağı. Tepkişke tepkişteydin, çoğurak anan kamera alat, yani kabinet alat. Hani eşini seni bilmeyle var mı altı, yaş mı de. Yaşlar işleş gerek, lüstrat da de. Lüstrat da kendi düşünüşe gözleri. Çünkü biz de lüstrat da alalım. Aşağımızdan şu bağı deputat bulası bu, Coğur Kengişki barası bu, barvayısı deyken sorudan çıkıp otmayıp daha buldum. Özünüz lüstrat da alasıp da kendiniz. Ben buna 10 yıl özümü lüstrat da aldım. Ya desiklet, ya sibe, sam lüstriri olsa. Cetet. Durağı. Ben oynayayım, ben tacribem var. Ben aytatırgan sözlerim var. Bir etirgan kengeçlerim var. Hem neye ben barbaşım gerek? Neye bana caraşmayın? Yaş. Rahmat sizge El Mirza Mirza. Sizge rahmat. Sonun meyi kurup verdiniz. Aldı da kıyaldarınızın orundalışına tilekteşmin. Anan көп кыргыз эли үчүн жакшы-жакшы иштерди жасап жүрө бериңиз. Рахмат. Сизге да, сиздерге да, сиздердин жамаатыңызга мына сиздин жазган постторуңузду, интервьюлеріңізді көріп жүрөм. Сиз дагымдай өзүнчө, өзүнчө коомдо орду бар. Адыркымдай жаштар сыймыктана турган. Балким бирөө жарым тура түшүнөт, тура эмес түшүнөт. Мен sizlerin cemaatinizlere çok iyilik kalayım. Şunuzdan cazbanız, özgörülbeğiniz. O şunuz beni siz nazirasız. Her birinin özünün turmuşta özünlük var da. Bu sizdiki.
Колунан келсе сизде кыл баалышсын. Келбесе сында басын. Бул силерге калды. Уктугарып дерди. Кара айтылып коюңуз дерди. Сонсоз, рахмат сизге. Рахмат. Урматтуу YouTube каналымдын көрүүчүлөрү, бүгүн биз Элмирза Сатыбалдиев менен маек курдук. Ой-ойлоруңузду комментарийге күтөбүз жана каналыбызга сөзсүз түрдө каттап коюңуздар. Кайрадан көрүшкөнчө сак саламатта мандырыңыздар. Thank you.